Ар кайсы структурадан организациялар келип, өз иш чараларын көрүп, предписанияларын алдын ала жазып кетип атышат. Мына ошонун ичинде биз өрт коопсуздугу боюнча дагы баардык иш чаралар аткарылган. Өрт өчүрүүчү шаймандарыбыз бар. Кокустан свет өчө турган болсо, генератор, ал дагы даяр турат. Эвакуациялык чыга турган чыгуучу жайлар бир эмес, эки жерде бар. Өзүбүздүн ички охранабыз бар, күзөт бөлүмү бар. Эми буюрса, ойдогудай эле жакшы өтөт го деп атабыз, баардык жагынан эле тыкан. Бишкек шаарынын Октябрь районунда 59 шайлоо участкасы жайгашкан. Октябрь райондук өзгөчө кырдаалдар бөлүмү тарабынан шайлоо участкаларында нускамалар жана түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Ошондой эле шайлоо участкасынын комиссиясынын мүчөлөрүнө иш ордунда өрттүн алдын алуу жана өрт кесепеттерин жоюу боюнча түшүндүрүү иштери жана нускамалар өтүлдү и баракчалар таркатылды.